Saud Arabiyaga жыл сайын дүйнөнүн 180'den ашык өлкөсүнөн 2,5 миллион мусулман ажылыкка барат. Бирок патышачылык пандемиянын айынан чет жерлик зыяратчыларды өлкөгө киргизбөө чечимин кабыл алган. Азырынча ажылык сапарга барууга качан уруксат бериле тургандыгы жөнүндө так маалымат жок. Коронавирустун кесепетинен бара албай калган кыргызстандыктарга акчалары кайтарылууда. 2020 жылы ажылык парзын өтөө үчүн 9586 адам каттоодон өткөн. Анын 2488'i акчаларын артка кайтарып алуу боюнча арыз жазган. Жалпысынан 18 миллион 500 миң доллар топтолуп, анын 7 миллион 327 миң доллары жарандарга кайтарылып берилген. Муфтияттын казынасында 11 миллион 499 миң 673 доллар калган. Бирок бул зыяратчылардын калган акчалары мыйзамсыз түрдө колдонулган. Дагырагы муфтияттын жетекчилиги 100 миллион сомдон ашык сумманы насыяга берип, түшкөн каражаттарды жеке максаттарына колдонушкан. Бул мыйзам бузуу фактысы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан аныкталган. Ушул каржылык иштерин ачыкка чыгаргандан кийин Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын жетекчилиги УКМКнын кызматкерлерине табылган фактыларды жашырууга жана кошумча тергөө иштерин токтотуу үчүн 100 000 АКШ доллар өлчөмүндө пара сунуштаган. 2021 жылдын 9 февралында бул факт сотко чейинки өндүрүшкө Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 328 беренеси өзгөчө ири өлчөмдө пара берүү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ошол эле күнү муфтияттын башкы эсепчиси УКМКнын кызматкерлерине пара берип жатып кармалган. Азырынча эсепчинин аты жөнү тууралуу ачык маалымат бериле элек. Учурда ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө. Динге кирмейинче мамлекет оңолбойт деп жар салып жүргөн муфтияттын бул терс аракети коомчулукту ирэнжитти, кадыр баркын түшүрдү. Жарандарды ыйманга деп ахлакка үндөөгө негизделген башкармалыктын мындай терс аракетине коомдук ишмерлер да өз пикирин билдиришти. Буга эмнеге эле ушул дин калды эле да? Дин жөнүндө маалымат ушундай чыгышы чынын айтканда өтө өкүнүчтүү нерсе. Анткени эми бизде баягы ыйман, тазалык, анан ушул бир адамдын адеп ахлагы ушул динчилерде болуш керек да. Алар таза жүрүшү керек. Алар адамды ыйманга жолдойт, Кудайдын жолуна жолдойт. Дин деген түшүнүк бул Кудай таануу деген түшүнүк да. Анан ошо Кудай тааныга адамдарды үгүттөй тургандардын ичинен ушундай коррупциялык иштер, ушундай оорулуктардын чыгып атканы бул өтө жакшы жорук эмес. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгындагы мындай жагымсыз аракеттер биринчи ирет болуп жаткан жок. Муфтий Рахматулла Эгембердиевтин кызматтан кетишине ажылык кызматынын баасынын жогорулатылышы боюнча да ызы чуу себеп болгон. Мэрим Эшимбекова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.